Мен талапкерлердин жаноочулар менен сүйлөштүм да, ошондо менде бир нерсе таң калтырды да жолуккандачы. Айрым талапкерлердин жандоочулары «Эгерде Адахан Мадумаров президент болуп калса, эмне болот?» деген суроолорду берип аттым да мен десем, көбү сизден коркушат экен да. Эгерде биз Адахан Мадумаров президент болуп калса, анда биз өлдүк деп атпайбы. Эмне десе, мындай, ошону эмне себептен мындай болушу? Коррупция өлөт да, ошондо өлөт да алар. Коррупция өлсө эле өлөт да алар. Алар себеп мындай кетмен чаап оокат кылып аткан жок да. Мына шаарды караңызчы, керемет керемет машиналарды 18, 19 жаштагы кыздар айдап алып, урган бойдон кетип баратат. Ошолор тамекиге кие берип, колдору жору болдубу же кетмен чабышты? Эмне болду, кайдан алды? Баары түшүнүктүү да. Мына биз суктанганды жакшы көрөбүз да, кем чонтойбуз. Карагылачы, Өзбекстанга кандай керемет президент келди, Мирзиёев келип, баарын ордуна коюп атат, прокуратураны эмне кылып атат деп. Карагылачы, Путин эмне кылып атат деп. Эй, айланайын, өзүңдүн араңда жүргөн Путиндер, өзүңдүн араңда Мирзиёевдер жүрөт. Эмнеге ушундай кем чонтойсуң сен? Эмнеге мындай оорукчансың? Жүрөт алардан мүмкүн ашса ашар, кем кылбаган азамат жигиттерибиз, кыздарыбыз бар. Эмнеге аларды көтөрө албайсың? Биз кем чонтойбуз, оорукчанбыз. Мына кечээ кайдан жайдан алып келип, эчен эчен акчаларды алып келип төлөтүп, Стивен Сигалды сүйлөттүрүптүр. Уктум мен, көрө элекмин. Дүйнөдөгү башкы буддисттердин бир символу. Беш убакыт намаз окуп, Алладан калбаган кишини колдоп койгула деп келиптир имиш. Өзбекстан. Иә, Кыргызстанга. Өзбекстанга сырттан киши келип, ушуну президент кылып койгула деп айта албайт, айттырбайт дагы алар. Жалгыз ээси жок кыргызга гана айттырат. Анысы да келип айтып кетет, мунусу да келип айтып кетет, муну президент кылгыла, аны президент кылгыла же. Себеп, Салижан Жигитов айткандай, башка жактан келип айтса көбүрөөк ишенген калкпыз да биз. Ушундай бир оорукчанбыз. Сизди кимдир бирөө кайрадан президентке кошулууга чакыруулар болгонбу, жокпу? Ошол эле Жээнбековго, Бабановго кимдир бирөөлөргө чакыруулар, жеке чакыруулар? Сиз азыр өзүңүз айттыңыз го, аябай коркот экен деп. Аябай коркот экен деп айтып атпайсызбы? Жээнбеков чакырайын деп мүмкүн аябай катуу мындай бир тызылдап аткандыр, бирок чакыртпайт. Ал өзү чечпейт. Жанында кимдер болушу керек, командасы кандай болуш керек, эмне деп сүйлөш керек, ал өзү чечпейт, тилекке каршы. Сокең жакшы жигит, жакшы, мыкты, эч маселе жок. Адамдык бир сапатында бир шек келтиргим келбейт, келтирген күнөө да болот. Адамдын кемчилигин айтпайык. Мен саясаттагы тутунган жолун гана айтып атам. Ал өз алдынча эч качан маселе чечпейт. Чечкен да эмес. Өз алдынча маселе чечкендердин баары саясатта көп турбайт. Бийликте көп турбайт, саясатта турат, бийликте көп турбайт.